Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар жана угуучулар. Биздин сабагыбыз негизги диний маалыматтар. Негизги диний маалыматтар сабагында биз силер менен исламда ибадат бөлүмүн окуп жатабыз. Ушул бөлүмдүн бүгүн 5-чи сабагына токтолобуз. Мурунку сабагыбызда дарат туурасында өтүп, анда дарат деген эмне? Дараттын пайдасы кандай? Парздары, сүннөттөрү кайсылар? Кайсыл абалдар даратты бузат деген суроолорго жооп издегенбиз. Ал эми бул сабагыбызда исламда тазалык темасын улай гусул темасына токтолобуз. Темага өтпөстөн мурун исламдын шарттарын кайталап алалы. Алар: ыйман келтирип мусулман болуу, намаз окуу, орозо тутуу, зекет берүү жана ажылык сапарына баруу. Бул 5 шарт исламдын шарты катары эсептелет. Бүгүнкү темабыз гусул темасы. Оболу гусул деген эмне деген суроого токтоло кетели. Гусул араб тилинен алынган сөз. Кыргыз тилинде жууп тазалоо дегенди билдирет. Гусул оозду жана мурунду суу менен тазалап, бүтүндөй денени кургак жер калтырбастан жууу, башкача айтканда жуунуу болуп эсептелет. Акылдуу жана балагат жашына жеткен ар бир эркекке жана аялга айрым абалдарда гусул алуу Алла Таала тарабынан буйрук кылынган. Бул боюнча Куранда эгерде жунуп болсоңор гусул алгыла деп айтылат. Гусул кайсыл учурларда алынат? Гусул алуу кээде парз болсо, кээ бир учурда сүннөт. Ал эми айрым учурда сооптуу иш катары каралат. Эркектер жунуп түшүркөгөндө, аялдар айыз күнү бүткөндө жана төрөгөндөн кийин 40 жилдеси бүткөндө, жыныстык катнаштан кийин гусул алуу парз. Башкача айтканда шарт болуп эсептелет. Ал эми жума, айт намаздарына баруу үчүн, Кабаны таваф кылуу үчүн ихрамга кирип жатып гусул алуу сүннөт амал болуп эсептелет. Бизге пайгамбарыбыз тез-тез гусул алып турууга, жуунуп турууга үндөгөн. Эми гусулдун парздарына аткарылуусу шарт болгон иштерге токтоло кетели. Гусулдун 3 парзы бар. Алар: оозго суу уртап, тамагына чейин чайкоо дараттагыдай. Экинчиси мурунга суу алып, мурундун ичин тазалоо. Үчүнчүсү төбөдөн баштап тырмактын учуна чейин кургак жер калтырбастан бүткүл денени жууп тазалоо гусулдун парзы болуп эсептелет. Жогоруда айтылгандардын бирөө аткарылбай калса, анда гусул болбой калат. Эркектер сууну сакалынын түбүнө чейин жеткирүүлөрү тийиш, сакалдын үстүнөн гана сылоо жетишсиз. Эркектердин чачтары текши сууланышы керек, анткени эркектердин чачтары кыска болот. Ал эми аялдардын чачтары эгерде өрүлүү болсо, жазуу шарт эмес, бирок чачтарынын түбү сууланышы керек. Гусулдун парзына токтолгон соң, эми сүннөттөрүнө токтоло кетели. Алгач бисмилла, бисмиллахир рахманир рахим деп баштоо, гусул алууга ниет кылуу, дененин бир жеринде ыпластык болгон болсо, оболу ошол жерди жууп тазалоо. Аврат жерлерди жууп, гусул кылуудан мурун даарат алуу, суу куюуну баштан баштоо, андан соң алгач оң тарапты, андан кийин сол тарапты жуу. Буттун айланасына эгерде суу топтолгон болсо, аягында бутту жууп тазалоо. Булар гусулдун сүннөттөрү болуп эсептелет, урматтуу окуучулар. Эми гусул кандай алынат? Оболу бисмиллахир рахманир рахим деп айтып, андан соң намазга даарат алгандай даарат алынат.
Andan son denede eğer de ıplas nerse bolso anı juup, oğuzga üç jolu su alıp tazalap, murunga üç jolu su alıp murundun içi tazalanat. Andan kiyin bütün döydene kurgak jer kaltırbastan juulup tazalanat. Başkaça aytkanda su jetpegen bir da mücö kalbaş kerek. Gusul mına ушундай ишке ашырылат. Эми гусул кимдерге парз болот? Гусул айрым абалдарда парз болуп эсептелет. Аны үчүн адам ол акылдуу жана балагат жашка жеткен болушу керек. Эгерде адамдын акылы тайкы болсо, балагат жашка жетпеген адам болсо, анда гусул алуу парз болбойт. Eğer de adam akıldığı cana balagat yaşka jetken bolso, tömöndögü uçurlarda gusul aluu parz. Ayaldardın etek kiri bütkondön kiyin, cana töröttön kiyinki kan bütkondö gusul parz bolot. Erkekter tüşürkösö parz bolot. Cınıstık katnaştan kiyin parz bolot. Mınday abaldardan kiyin gusul kılbastan namaz okuuga, Kur'an okuuga, Kur'an'dı karmoogo bol boyt. Eğer de gusul şart bolgon jogorudagı abalдар görülө турган болсо, анда тезирээк жуунган абзел. Темабызды жыйынтыктайлы, урматтуу окуучулар. Бул сабагыбызда гусул деген эмне? Кечиресиңер, кусул болуп калыптыр, бирок гусул деп жазылыш керек. Гусул деген эмне? Гусулдун парздары жана сүннөттөрү кайсылар? Кайсыл учурларда гусул парз болот деген суроолорго жооп алдык. Biz кийинки сабагыбызда дарат алганга жана жуунганга мүмкүнчүлүгү болбогон учурда, башкача айтканда дарат алганга же жуунганга суу жок болсо, эч мүмкүнчүлүк болбосо, анда ибадаттарды кантип орундатуу керек деген суроого жооп алуу үчүн таяммум темасына токтолобуз. Кийинки сабактардан көрүшкөнчө, көңүл бургандыгыңыздар үчүн чоң рахмат.